Урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана интернет колдонуучулар, сиздерге Жалал Абад шаардык мэриясынын расмий сайты жаңыланганын маалымдайбыз. Эми сиз jacity.kg сайтына эмес, jalalabat.gos.kg сайтына кирип, шаарыбызда болуп жаткан иш чараларды, мэриянын аткарып жаткан иштерин, шаардык кеңештин чыгарган токтомдорун жана кызыктуу сүрөт, видео баяндарды көрө аласыз. Жаңы сайттын өзгөчөлүгү эмнеде? Жаңыртылган сайтка онлайн карта киргизилген. Ал аркылуу сиз шаарыбыздын кайсыл бир дарегинде көйгөйлөр бар экенин белгилеп, ага байланышкан сүрөт жана видеолорду тиркейсиз. Сиз киргизген көйгөй кызыл түстө жанып калат. Качан гана ал көйгөй чечилип жаткандыгы тууралуу маалымат жүктөлгөндө, ал жашыл түскө өзгөрөт. Бул ыкма мекеме, ишканалардын ишин сапатын жакшыртып, шаарыбыздагы көйгөйлөрдүн бат чечилүүсүнө өбөлгө түзөт. Ошондой эле жаңыланган сайтта кайтарым байланыш бөлүмү да кошулду. Ал аркылуу сиз шаарга тиешелүү маселелер боюнча сурооңузга жооп алсаңыз болот. Ал үчүн сайттын негизги бетиндеги үч сызыкты басып, бөлүмдөрдүн арасынан кайтарым байланыш бөлүмүнө кириңиз жана аты жөнүңүздү, телефон номериңизди киргизип, андан соң жөнөтүү буйругун басыңыз. Сиздин кайрылууңуз боюнча мэриянын тийиштүү адистери тарабынан 14 жумушчу күн аралыгында көрсөтүлгөн телефон номериңизге жооп жөнөтүлөт. Мындан сырткары, сайттын негизги бетинде жайгашкан WhatsApp номерлерге да кайрылуу жолдосоңуз болот. Ал жерде мэриянын маалымат борборунун жетекчисинен, мэриянын аппарат жетекчисинин жана шаар мэринин курулуш коммуналдык маселелер боюнча орун басарынын WhatsApp номерлери көрсөтүлгөн.